Ассалам алейкум, туугандар! Бүгүн бизде обзордо Kia Morning бар, 2018, 2019 жылкы. Машинанын состояниясы өтө жакшы, сырткы көрүнүштө эч кандай чийилген, кырылган жерлери жок кузовдо, кузов таза. Машина бесключевой доступ, богатая комплектация для Morning'а. Машинанын минус жагын дароо айта кетели: ушул багажник менен капот экөө алмашылган, бирок краска болгон эмес. Подбор кылып, өзүнүкүндөй капотту келип алмаштырып койгон жана багажникти. В остальном таза. Капотунда краскасы түшүп калгандар бар болчу дейт, ошону красить этпей эле жаңы капот алып келип басканбыз деп атат. Ал эми арткы багажнигинде эмеси, лобовою треснутый болуп калгандыктан, лобовой эмес, ушу багажнигин кошо алмаштырып салган экен. Дароо эле ушул жактардан баштайлы. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, болтторун чечип, аккуратно алмаштырып койгон. Ударлар болгон эмес. Аркасындагы көрсөтүп өтөйлү казанды дароо эле. Мынакей, казанда полностью өзүнүн родной герметиктери бар, ремкомплект, анан эме бар, насос бар, электронасос. Прикуривательге кошуп үйлөтүп алсаңыздар болот, дөңгөлөк жарылып калса. Ошондой, туугандар. Сразу эле ошол эмесин көрсөтө кетейин анда мен, капот алмашкан жерин. Мынакей, туугандар, ушул капот алмашылган, краскасы түшүп калган экен, ошону капот бойдон эле алмаштырып салган. Ушундай, туугандар. Лонжерондору таза, бул жактары полностью өзүнүн родной герметиктеринде турат. Бул жагында лонжерон таза, бүт родной, могулардын баары герметиктери, стикерлери баары родной. Сырткы краскасын текшере кетели дароо эле. Азыр өчүп калган экен бул күйгөнчө, мен сизге салондорун көрсөтүп турайын анда. Машина бесключевой доступ, кожаный салон, подогрев сидений передних, подогрев руля бар, ушундай жакшы монитору бар. Пробеги 93 000, бесключевой доступ айттык, смарт ки. Дөңгөлөктөрү, салондун кожаларынын состояниялары өтө жакшы, мындай подлокотниги бар. Арткы сиденьясы кожа таза, дверной панелдери таза, бул жактын да дверной панелдери таза. Салондорду көргөзүп коеюн: дверной панелдери таза, чийилген, кырылган жерлери жок, ковролиндери таза, бүтүн, айрылган, тешилген жерлери жок. Машина в очень исключительном состоянии. Мынакей, көрсөтүп өтөлү. Кожасы да жакшы, айрылган, жыртылган жерлери жок. Жылы 2018, 2019 жылкы. Мынакей, туугандар, мультируль бар, камера иштейт, коробка не пинается, не прыгает, тып тынч. Ушундай, туугандар. Фронтальный лобовой менен арткы лобовойдун подогревтери бар. Машина 93 000 пробег, айтып өттүк. Бул рестайлинг варианттагы Morning. Ушундай, туугандар. Краскасын текшерип берели. Мынакей, ушул крылодон баштасак, 132 родной, 124 родной, 100 родной, 94 родной, 92, 78 полностью родной, 92. Багажниктагы как родной көрсөтөт, себеп дегенде муну акырын алмаштырып койгон, өзүнө окшогон эмени тандап туруп эле, сетти тандап туруп. 92, 96, 85, 96, 91. 102 83. Капот текшерип өтөлү. Капот дагы 154. Кичине свети микрон көбүрөөк экен, бирок бул дагы ошо родной деп эсептесек болот. Себеп дегенде, башка цветтеги машиналар, мисалы, ак түстөгү, серебристый түстөгү машиналардын микрондору көбүрөөк болот алардыкы. Бул машинанын цвети бежевый болгондуктан, мунун микрону ушундай кылып көрсөтөт да, 100гө чейин, 100дүн тегерегинде ушундай. Туугандар, кимге ушул машина жага турган болсо, бизге байланыша бересиздер, иншалла.